Эми жаңылыктарды, видеолорду оригиналын Моз Кабар видео телеграм каналына жүктөйбүз. Ошол жерден көрсөңүз, көчүрсөңүз, комментарий калтырсаңыз жана лайк басып жактырсаңыз болот. Ассаламу алейкум жалпы мекендештер. Сиздер менен кайрадан эле Моз Кабар. Аккеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы. Москвадагы маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып колдоп кетиңиздер. Мамлекеттик дума мигранттарды 1 жылдан кийин милдеттүү түрдө кайрадан медициналык текшерүүдөн өткөрүп, аларды электрондук базага киргизүүнү сунуштады. Бул суроону миграция саясаты боюнча комиссиянын жыйынында анын жетекчиси Мамлекеттик думанын төрага орун басары Ирина Яровая көтөрдү. Биз мигранттарды 1 жылдан кийин кайрадан медициналык кароодон өтүү милдетин укуктук деңгээлде белгилөөнү сунуштайбыз. Медициналык корутундуларды электрондук документтер түрүндө түзүү медициналык текшерүүнүн сапаты үчүн жоопкерчиликти профессионалдаштырууга байланыштуу эң маанилүү маселени чечүүгө жана бул жоопкерчиликти жекелештирүүгө мүмкүндүк берет деди парламентарий. Ал кошумчалагандай, ведомстволор аралык эсепке алуу системасы дагы бир маанилүү милдеттин чечүү үчүн ички иштер органдарына маалымат берүүгө мүмкүндүк берет. Өлкөдө калуу же чыгаруу көзөмөлдөнөт. Коркунучтуу оорулардан жапа чеккен адамдарды депортациялоонун жол жобосу өтө кылдат. Анткени бул адамдар каяка жайгаштыруу керек жана аларды кантип изоляциялоо керек деген баса белгиледи Яровая. На уровне закона мы предлагаем установить обязанность повторного прохождения медицинского освидетельствования по истечении года. Формирование медицинских заключений в форме электронных документов, на наш взгляд, позволяет решить важнейшую задачу, связанную с персонализацией ответственности за качество проводимого медицинского освидетельствования и персонализировать эту ответственность. Кроме того, система межведомственного учета позволит информировать органы внутренних дел для решения другой важной задачи, которая была ранее определена и предложен механизм ее решения в принятом законе по лицам так называемого контролируемого пребывания и выдворения. Хотя мы понимаем, что чрезвычайно острой является процедура и проблема самого выдворения лиц, страдающих опасными заболеваниями. Потому что фактически возникает вопрос, первое, где размещать этих лиц, каким образом обеспечивать их изоляцию, и третье, какими видами транспортных средств, потому что лица, страдающие, например, открытой формой туберкулеза, перемещаться в общественном транспорте, это значит создавать источники высоких рисков и угроз для других граждан. Клиника Асмет жана үй бүлөлүк клиника. Клиникада терапевт, гинеколог, уролог, кардиолог, хирург, гастроэнтеролог, лор, дерматовенеролог, невропатолог, стоматолог жана педиатр кабыл алат. Ошондой эле лаборатордук анализдердин бардык түрүн тапшыра аласыз. Дарыгерлер бейтаптарды текшерүүдө, жаңы акыркы үлгүдөгү эксперттик УЗИ колдонушат. Бардык адистер жогорку билимге ээ жана өз кызматтарында 10 жылдан ашуун эмгектенип келишет. Ошого карабай, баалары сиздин капчыгыңызга төп келет. Толук дарегибиз Москва шаары, метродон 1 мүнөттүк жол, метро Фанвизинская, улица Милошенкова 3К1. Байланыш номеру +7 915 227 0005. Метро Тушинская, проезд Стратонавтов көчөсү 9. Байланыш номеру +7 925 088 02 02. Россияда кадрлар жетишсиздиги көбөйдү. Мигранттар азайып, иш орундары дагы бош калууда. Миллиондогон мигранттар мекенге кетип калышкан. Көпчүлүгүн депортация кылган. Бул жетишсиздик курулушта, таксиде, коммуналдык кызматтарда байкалууда. Татьяна Голикова 2030 жылга чейин экономиканын кадрларга муктаждыгы 11 миллионго жакын болот деп билдирип кетти. Жыйындын катышуучуларынын айтымында өлкөдө 1,5 миллион кесипкөй кадр керек. Жетишсиздик дээрлик бардык тармактарда, анын ичинде өнөр жайда, курулушта, транспортта жана турак жай коммуналдык чарбада сезилет. Голикова белгилегендей, 2030 жылга чейин экономикага кошумча 800 миңдей адам тартуу зарыл. Мы видим, что потребность в квалифицированной рабочей силе сегодня составляет из общей потребности 70%, остальное это специалисты в высшем образовании. То есть это означает, что нам принципиально нужно изменить треки в системе образования, по сути их перезагрузить. Я знаю, что у вас идут на площадке Государственной Думы по этим темам активные обсуждения в блоке образования, но очень важно, чтобы
и перезагрузка контрольных цифр приема, и создание возможностей для гибкой подготовки специалистов, и новые подходы подготовки специалистов со средним профессиональным образованием были нами с вами выдержаны, согласованы и приняты. Это очень сложные, очень чувствительные процессы, но без этого мы не сможем решить те проблемы на рынке труда, которые сегодня перед нами, собственно, стоят. На сегодняшний день в Российской Федерации экстенсивно, я назову это так, открыто 1,5 миллиона вакансий, которые находятся на портале «Работа России». Мы их видим, но это не значит, что эти 1,5 миллиона вакансий структурно соответствуют тем потребностям экономики, которые на сегодняшний день есть. Но следует отметить, что 471 тысяча вакансий – это вакансии по рабочим профессиям. Оценивая ситуацию с потребностью в кадровых ресурсах, мы ее оцениваем на сегодняшний день в нехватке 3,1 миллиона человек, но к 2030 году по отношению к 2022 году. Это важно для понимания, чтобы вы, пользуясь этими цифрами, могли оценивать, как в динамике происходит ситуация. Практически это означает следующее, что на период до 2030 года нам нужно еще дополнительно вовлечь в экономику порядка 800 тысяч человек. Но это не все. Потому что в этот же период, исходя из демографических трендов, которые традиционно проходят на рынке труда ежегодно, которые мы не замечали в период спокойного развития экономики, нам предстоит заместить ввиду выхода на пенсию еще 10,1 миллиона человек. То есть общая оценка и замещение, и вовлечение в экономику на сегодняшний день составляет 10,9 миллиона человек. Бүгінгі хабарлар сіздерге пайда алып келді деген ойдамыз. Бірден лайк басып, группалар менен тарқатып, біздің каналға қолдап, қатталып кетіңіздер. Қаншада бөтен жерде өзіңіздерге сақ документтерге тақ болыңыздар. Таза регистрация бойынша 8936-111-79-11 номеріне қайрылсаңыздар, жігіттер жардам береді. Тапқаныңыздарға береке, үй бүлеңіздерге тынчылық, ар берүүбүз атамекенибизге сен аман жетели. Жақсылықта көрішкенше, аман жүріңіздер. Москвада мекендештер, документ жоқ қиналсаңыздар, регистрация бүтіп қалса, же өтіп кетсе, же жоғотып алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болса, чегараға қорықпай шығып келейін десеңіз, баяғы эле Москвадағы хит болған Мухиддин ажы қызматта. Өзі до конца айдайды, ашықша ақша албайды, документке жардам беріп турлайды, даже қиналған мекендештерді бекер ташайды. Мухиддинге Мосхабардан деп çalsanız, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.